Государственного комитета. Урматтуу депутаттар, ушу менен жаңы дайындалган Кыргыз Республикасынын өкмөт мүчөлөрүнүн ант берүүсү аяктады. Урматтуу Сооронбай Шарипович, Жогорку Кеңештин депутаттарынын атынан жаңы дайындалган өкмөт мүчөлөрүнүн ант берүү аземине келип катышып бергениңиз үчүн сизге терең ыраазычылык билдирүү менен өкмөттүн жаңы дайындалган мүчөлөрүнө чын ден соолук, кажыбас кайрат жана иштерине албан албан ийгиликтерди каалап кетүүгө мага уруксат этиңиздер. Иштериңиздерди ар дайым жакшылык, ийгиликтер коштоп жүрсүн. Рахмат. Урматтуу, мага сөз берип коесузбу? Урматтуу Дастан Арысбекович, урматтуу депутаттар, мына сиздер менен жаңы жылдын алдында жолугуп атабыз. Мен өзүмдүн атымдан сиздерге ушу ийгилик каалайм. Жаңы жыл мамлекетибизге, элибизге жакшылык алып келген жыл болсун, ийгилик алып келген жыл болсун. 17 жыл деле жаман болгон жок, ийгиликтүү, жемиштүү жыл болду. Ошондой эле 18 жыл молчулуктун, токчулуктун жылы болсун. Баардыгыбыз тең элибизге шайланып атканда убадаларды бергенбиз, ошол убадаларды аткарылган жылдар болсун. Элибизде, жерибизде, мамлекетибизде 18-жыл ийгиликти алып келген, тынччылыкты, биримдикти алып келген, аманчылыкты, молчулукту, токчулукту алып келген жыл болсун. Мына жаңы шайланган өкмөткө ийгиликтерди каалайм. Жалпы эле өкмөттүн ишине 18-жыл ушу астына койгон максат, ой тилектерди ишке ашырган жыл болсун. Элибиз аман эсен болсун, баарыбыз тең элибиздин арасында аман эсен бололу. Ийгиликтер болсун. Чоң рахмат сиздерге, рахмат.